Мыйзамдарды дагы өзгөртөбүз деп атабыз. Мыйзамдарды өзгөртүп, ички биздин ошол ата мекендик бияктын Кыргызстандын Кыргызстандан чыгып аткан өндүрүүчүлөр үчүн биз жакшы шарттарды түзүп берип, өзүбүздүн ички базарда алар мындай конкуренцияны жок дегенде ошо бирдей бир шарт болгондой кылайлы деп атабыз. Эми андан дагы аябай көп буйурса пландар бар. Мен силерге мындай кыскача айта кеттим. А так мына министрлик жөнүндө айтсак, биякта Советский Союз экен. Бул жерде көп нерсе ошо көп жылдан бери өзгөрүлбөптүр. Биякта мына келсек, азыр көп мындай жаңылануну талап кылып аткандай болуптур. Буйурса кыска мүнөттө биякта дагы ушундай өзгөрүүлөрдү жасайбыз. Биздин биякта иштеп аткан адистер үчүн, жумушчулар үчүн жакшыраак бир шарттарды түзүп бергенге аракет кылабыз. Айлыктар эң аз экен. Башка министрлик менен салыштырсак, бияктын айлыгы эң аз экен. Мисалы үчүн, экономика министрлик менен салыштырсак, бул жерде почти 2 эсе аз айлык алышат экен да. Менин оюмча бул калысыз. Ушундай нерселерди кичинеден биз өзгөрткөнгө бүт аракеттерди кылабыз. Анткени эми жакшы адистерге биз жакшы айлык төлөп бергенде алыш керекпиз да. Ошол анан эми азыр биякта дагы ушул иштөө шарттары дагы тилекке каршы начарыраак экен. Азыр отопление биякта жок экен, суук экен дегендей. Азыр ушунун баарын кичинеден биз өзүнүн ордуна алып келебиз. Бул жерде документ оборот дагы баары кагаз түрүндө экен. Мунун баарын электрондук форматка өткөзгөнгө азыр бүт аракеттерди да жумшайбыз. Анткени бул кайра эле кагаз жагынан, акча жагынан үнөмдөлөт. Анан биздин ички процесстер дагы батыраак жүрөт да. Ушул процесстерди батыраак жүрсө, анда биз дагы дыйкандар үчүн, ассоциациялар үчүн өзүбүздүн кызматтарыбызды батыраак жүргүзгөнгө шарт түзүлөт. Ошондуктан туугандар, эми аябай көп биякта жумуш аябай көп экен. Мынан жалпы айта кетсем, айыл чарба министрлигинде 888 киши иштейт экен. Бияктын дагы азыр биз аудитти баштадык. Жалпы ушул бүт министрликти текшерилсин деп мен буйрук чыгардым. Биздин эсептөө палатага ошондой кат менен кайрылдык. Бүт министрликти, бүт департаменттердин баарын ушул текшерсин дегендей буйрук бердим. Кийинки дагы кандай өзгөрүүлөр? Андан тышкары функционалдык анализ да жүргүзүп, бул менеджмент боюнча кандай иштеп атат, ким өзүнүн функцияларын кандай аткарып атат, кандай позициялар ушул министрликтин ичинде керек, кандайлары кереги жок, мүмкүн кээ бирлери кереги жок, мүмкүн кээ бир функциялар бири бирин мындай дублирование деп коет го, бири бирин окшоштуруп эле, бирок штат көбүрөөк болгондорду биз анын баарын азыр кыскартып мыйзам чегинде баарын жасайбыз да. Ошентип буюрса бул жерде чоң бир реформаларды жасайбыз деген ниеттерибиз бар. Анан мен бизге мага мына көптөн бери жасап аткан туугандар, мындай эми баарыңардан кичине кечирим сурайм, кээде мүмкүн мындай убакыт дагы жетишпей азыр эң негизги жумушту түртөөлүү жумушту алып кетели деген ойлоруз болуп атат. Тилекке каршы мен баарыңарга жооп бергенге жетишпей калып атам, ошол үчүн кечирим сурайм. Анткени биякта мындай аябай маанилүү, жоопкерчиликтүү жумуш турат. Көп кишилер ишенимди артып атканын мен түшүнүп атам. Өзгөчө жаштар дагы көп ишеним болуп атканын түшүнүп атам. Ошол үчүн силерди уят кылбайын деп мен көбүнчө фокусту мына эртеден кечке, эрте менен ушул бияка саат 8:00'де келип, анан ушул азыр канча болуп калды, саат ушунчага чейин орточо биз биякта жумуштарды алып жүрөбүз, иштетип жүрөбүз. Буюрса мындай кыска мүнөттө силер өзгөрүүлөрдү көргөнгө аракет кылабыз. Мен ан үчүн ушундай 100 күндүк планды түзүп атам. 100 күндүн ичинде баарыңар ушул өзгөрүүлөрдү өзүңөрдүн көзүңөр менен көргөндөй кылабыз да. Ошол жалпы ушундай, дагы менин
мүмкүнчүлүк болгону менен эфирлерге чыгып турам. Силер менен байланышта бололу. Мен кичинеден мага мына азыр WhatsApp'та 350'ден ашык киши жазган мен көрүп атам. Аларга баарына убакыт бош болуп аткан менен кичинеден кайра жооп берип турам. Ошол үчүн башка тармактарга да жазып аткандарга кичинеден канча убакыт бош болгону менен силерге жазып турам. Байланышта болобуз. Мен эч жака жоголгон жокмун, достор. Силер менен дайым ушундай бир эфирге чыгып турам. Анан буйрса биз дагы азыр команда күчөп атат. Командада күчтүү бир профессионалдар бизге кошулуп атат. Ушул профессионалдар менен ушул айыл чарба министрлигинин жумушун башка бир деңгээлге чыгарабыз деген оюбуз бар. Баарыңар менен дайыма ушундай эфирге чыгып сүйлөшүп турабыз. Анан эгерде ким биз менен да кызматташабыз, эгерде мындай жардам беребиз дегендер бар болсо, кайрылгыла ушул видеонун алдында да жазып койгула, буйрса мен коллегаларым силер менен байланышып кандай бир кызматташсак болот. Эгерде силерде дагы бир ар кандай суроолор болсо ошол менен жазгыла. Буйрса көбүрөөк ушундай эфирлерге чыгып турабыз, көбүрөөк бир видеолорду чыгарып, көбүрөөк ар кандай силер менен коммуникацияны да түзөбүз. Мындай айыл чарба министрлиги иштеп атат дегенди силер көрүп турасыңар да. Ошол, достор, баарыңарга бейпил түн, жакшы эс алгыла. Буйрса келечекте дагы көрүшүп турабыз. Жакшы абалы.